Мен оюмча, мисалы үчүн бир бала Өгөй атасы тарабынан сабалды деп коелу. Бул учурда журналист кантип чагылдырыш керек? Журналист биринчиден болгон окуяны Ички иштер министрлигинен маалыматты алат. Андан кийин ошонун энесинен мисалы үчүн интервью алалы деп коелу, бирок ошол эле учурда радио болсо, энесинин аты жөнүн айтпайбыз. Телевиденияга бере турган болсок, аны биз көрсөтпөшүбүз керек да. Тилекке каршы бүгүнкү күндө айрым журналисттер аны энесинен барып алып, эмне болду эле, анан кандай болду эле деп кыйналып, өзү жабырланып, баягы баласына кийип турган энени ого бетер баягы психологиялык жактан жабыркатып жатат деп айтсак болот да. Менин оюмча журналисттер болгон окуяны эгер энесинен ала турган болсо, анын энесин толук көрсөтпөстөн, аты жөнүн алмаштырып, гана жашаган жерин айтпастан, мисалы үчүн Нарын облусунда болсо, ошол облусту гана айтып коюп, анын жашаган айылын айтпаш керек деп ойлойм. Себеби ошол айылда анын баласы ким экенин, мисалы үчүн мектеп окуучусу болсо, аны окуучулар эртеңки күнү билип калышы мүмкүн. Анын үстүнө азыр бизде баягы интернет өнүгүп аткан заман, жаңы технологиялар өнүгүп аткан заманда анын баланын энесинин ошол тартылып, бала өзү тартылып калса, эртеңки күнү ал бала чоңоет. Чоңойгон учурда дагы ага баары бир баягы психологиялык жактан чоң баягы терс таасирин берет деп ойлойм да. Ошол эле учурда бизде баягы көпчүлүк учурда мындай 1-июнь болгондо балдар үйлөрүнө дагы барышат журналисттер. Бул балдар үйлөрүндө дагы балдар айласыздан ошол жерде өсүп жатышат да. Бул учурда дагы журналисттер андан кандай эмне суроону бериш керек экендигин алдын ала ойлонуп алыш керек. Мисалы үчүн менин өзүмдүн иштеп жүргөн практикамда болгон, мындан бир 12-13 жыл мурда бир балдар үйүнө барып калдык. Балдар үйүнө барганда ал жерде ошол эжеси менен инисин ошо ата энеси ичип кетип карабай коюшуп, анан ата энелик укуктан ажыратылып, балдар ошол балдар үйүнө тапшырылган экен социалдык министрлиги тарабынан. Ошол учурда тарбиячысынан алдык, баарыбыз тең журналисттер чогулуп, анан бир радиодо иштеген ошол бир кыз барып бир эжесинен алып атат. Сен ушу үйүңдө жашаган жакшы беле же бул жер сага жагып атабы? Сен ата энең менен жашаган жакшы беле же ушул жерде жашаган жакшыбы деген суроолорду берип атат да. Бул учурда байкуш кыз көзүнө жаш алып ыйлап ошол жерден такыр токтобой койду да. Анан бул жерден мен ойлойм да, ал кыз мисалы үчүн ал журналист, сен эмне үчүн бийекте жашап калдың, ата энең кандай эле деп сурабаш керек болчу. Сен чоңойгондо ким болосуң, мисалы үчүн келечекте кандай максаттарың бар деген сыяктуу суроолорду берсе жакшы болот эле. Ошондой эле бизде зордук зомбулукту темасында, балдарга карата зордук зомбулук колдонулган учурда бул теманы чагылдырууда журналисттер жогоруда айтып кеткендей ошол баланын аты жөнүн айтпаш керек, сүрөтүн тартпаш керек, видеого дагы тартпаш керек. Ал эми баягы эгер ата энесинен интервью ала турган болсоң, болуп ата энесинен интервью алыш керек болсо, анда ата энесинин аты жөнүн алмаштырып, аларды көрсөтпөстөн бир нерсенин коюп, ошонун аркасына коюп алыш керек интервьюну. Ал эми радиодо болсо оңойраак. Мисалы үчүн биз ушундай бир кырдаалдарда бир репортаждарды жасоодо биз ал аялдын ата энесинин мисалы үчүн аты жөнүн өзгөртүп, ошол эле учурда биз үнүн дагы адоп аркылуу өзгөртүп коебуз да. Ошондуктан ар бир журналист кайсы жака барбасын, мисалы үчүн ушундай зордук зомбулук материалды даярдайбы, даярдардан мурда буга чейин ушул зордук зомбулук темасында буга чейин журналисттер кандай чагылдырышкан, интернетте бир сыйра караса өзүнө баягы тажрыйба болот. Ошол эле учурда улуу ошол жерде иштеген кесиптештеринен кантип чагылдырышым керек, кандай суроолорду беришим керек деп сурап алса дагы эң жакшы болот деп ойлойм. Мындан сырткары зордук зомбулук жөнүндө темаларды баягы азыраак чагылдырсак жакшы болот эле. Бизде ошол айрым сайттар мисалы үчүн зордук зомбулук болсо эле ошону видеого тарта калып эле баягы өздөрү катталуучуларды көбөйтүү, каражат көбүрөөк табуу максатында ушундай аракеттерди жасашат да.
Ayrım учурда биз ушундай маалыматтарды көбүрөөк жайылтуу менен биз кантип эметкен, кантип зомбулук көрсөткөндү биз башка бир ниети бузук адамдарга үйрөтүп алышыбыз дагы мүмкүн.